Сиз камерадан коркосуз, эмне деп айтышат, уят болуп калам го деп аткан болсоңуз, анда сиз жалгыз эмессиз. Анткени менин көпчүлүк окуучуларым дагы ушундай тоскоолдуктар менен келишет. Сиздер камерадан жөн эле коркпойт. Камерадан коркуунун аркасында силердин сынынан: күйөөм эмне дейт, кайын журтум эмне дейт, тааныштарым эмне дейт, ой, карыдың, ой, жашардың, ой, балдарың менен отура бербейсиңби, сенин жүзүң мындай, үйүң мындай, сүйлөй албайсың, ой, болбойт, окшошпойт деген сын пикирлерден көбүнчө коркушат. Именно ошол ойлордон улам камераны ачпай, камерага сүйлөбөй, тартпай, сторис тартпай, көпчүлүктөр өздөрүнүн колундагы мүмкүнчүлүктөрдү жоготууда. Сиз дагы ушул мүмкүнчүлүктөрдү жоготуудасыздар. Бул ойго макул болсоңуз, «да» деп комментарийге жазыңыз. Мүмкүнчүлүк дегендин аркасында сиздин энергияңыз терске кетип атат. Сторис тартуу мен эмес, мага болбойт, койчу ай дегенге кетип атасыздар. Негативге түшүлүп калат и өзүңүзгө болгон ишеним дагы жоголууда. Азыр элдер Инстаграмдын сторисинде, Тиктоктун сторисинде, Ватсаптын сторисинде, Телеграмдын сторисинде жөнөкөйлүк менен тартылууда. Жасалмалык бүттү, кетти. 2023-түн нары жагынан популярный болчу. Азыркы жылдары элдер кандай болсо жөнөкөй чыгуу, жөнөкөйлүк популярдуу болууда, трендте. Идеальный убакыт же сиз идеалдуу болбостон, азыркы эмоцияңыз менен, жүзүңүз менен сүйлөп чыга бериңиз. Эң башкысы стористе бул эмоция, структура жана честность, ачыктык. Камерага чыгып, натуралдуулук, искренность менен сүйлөй турган болсоңуз, сиз адамдарды өзүңүзгө тарта аласыз. Буга тастыктоо катары менин окуучум башында камерадан коркуп, сторис тартпай келген. Курс маалында ошол уялуу сезимдерин жеңип, өзүнө уверенный, күч менен тартууну үйрөндү. Бул өзүнө болгон ишеним кыймыл аракет аркылуу келди. Миргүл айым менен Роза айымдын мисалында көрсөтөм, отзывдарды дагы карап окусаңыздар болот. И башында алар уялып сторис тарткан эмес, үй жынын албаса, тартпай эле коеюн деп тартпай дагы коюшчу. Бирок курс маалында баскан турган жерден ошол үй жыйнап аткан процессин дагы тартканды, кандай болсо чыкканды үйрөндү. Бирок бул жерде главный сценарийлер менен, прогревдер менен тартканды жана шыктанганды, өзү да шыктанды, элдерди да шыктандырууну үйрөндү. И конкретный продажалар, сатуулар болуп баштады. Анткени анын аудиториясы анын настоящий экенин, ал жөнөкөй адам экенин түшүндү. Бирок аудиторияга чейин ал өзү түшүндү ошол нерсени. Аудитория дагы сезди, эмоция сезди, ишенди и аны дальше көрүүнү чечим кабыл алышты. Аудиториясы аны менен биргеликте болуу башташты. Сиз дагы стористерге чыгып, эркин сүйлөп тартууну үйрөнгүңүз келсе, анда сизге бир нерсени күтүүнүн кажети жок. Сиздин максат азыр сизди колдогон адамдар менен биринчи кадамды жасоо керек. Сизге азыр сторис жылдызы курсу дары болот, колдоо болот. Уялууңуздан коркуп, так аны камерага чыгууну үйрөнөсүздөр. 3 жуманын ичинде нолдон баштап жөнөкөй көрүүчүңүздү өзүңүзгө сүйдүрүп, жактырып, сториске чыкпай калсаң, эмнеге чыкпай калдың деп, сториске кандайдыр бир оюңузду, баалуулугуңузду айтып атса, ооба, менде дагы ошондой деп реакцияларды калтырган, сизди фанат катары көргөн, сизди издеген аудиторияны багындыра аласыз. И ал аудиторияны жөн эле багындырбастан, ал аудиторияга любой товар, услугаңызды сатууну, кайсыл жаатта иштебеңиз, өзүңүзгө өнөктөштөрдү табууну үйрөнөсүз. Анткени сторис жылдызындагы техникаларды учурунда менде да ошондой тоскоолдуктар болуп, ошол нерселерди жасап, жыйынтыкка келдим. Жана өзүңүз байкаганыңыздай, бул техникаларды мен гана эмес, менин окуучуларым дагы жасап, колдонуп, результат алышууда. Эгер менде дагы, менин окуучуларым да дагы результат берсе, сиз дагы жоопкерчилик алып, сабакты көрүп, аткарып, эки тараптуу иш кылсак, сизде дагы мыкты жыйынтыктар болот. Эгер бул ийгиликти, бул мүмкүнчүлүктү азыр кабыл алууга даяр болсоңуз, бул «Еще» деген кнопканы басыңыз, ссылкага өтүп, WhatsAppка менеджерлерге жазыңыз же болбосо бул ссылканы берген менеджерге кайрылыңыз, мен сторис жылдызына кирүүгө дайынмын деп. Качан башталат сторис жылдызы курс, кенен программасы, канча сом, кандай мыкты сунуштар бар, так анык биле аласыздар. Жана сторис жылдызы курсунан көрүшкөнгө чейин.